Мелис Аспековдун решетканын артында жатып, топтолуп калган аттын башындай болгон арманды угуп, айласыздан аны Матраимов, Райымбекке салыштырып көрөйүн дедим. Экөө тең эле эл тааныган адамдар, экөө тең эркекмин деп баш көтөрүп жүргөн жигиттер. Бирок экөөнүн ортосундагы айырма ушунчалык чоң болгондуктан, булардын өздөрүн гана эмес, сүрөттөрүн да бир катарга коюштун өзү туура эмес болуп калат экен. Мелис Аспековду илгертен эле Садыр Жапаров деп келгенин билебиз. Садыр Жапаров деп чын күйгөн адам. Садыр Жапаровдун талабына жооп бере тургандай болуш керек да. Садыр Жапаров коррупцияны жоюм, жемкорлордун бетин ачып, жегендерди мамлекетке төктүрөм, таза шайлоо, акыйкат заман орнотом деп кайсыл жерде болбосун айтып келсе, ал эми Мелис Аспеков өзүн как будто Садыр Жапаровдун ишеничтүү адамы катары көрсөтүп, чүйдөгү шайлоо штабын жетектейм деп кыйын болуп, ачындыгында ар кандай афера былыктарын ишке ашырып жүргөн экен. Штабтын жетекчиси эмес эле экени ошол шайлоо учурунда эле билинип, жалган ачылып, авери төгүлгөн болчу. Акырында пара алып колго түштү. Өзүңдү турсайып, кимге барасың, тыржайып дегендей, өзүнүн айыбын билип тынч жатып калбай, эми түрмөдө жатып, Садыр Жапаровду каралоого өтүптүр. Ар кандай жалгандарды токуп, мурда колдоп келген эмне азыр сатып жаткан кандай болду? Адамда намыс, инсандык лапис болуш керек да. Эми Матраимов, Райымбек жөнүндө айтсак, Райымбек Атамбаев, Сапар, Азаттык деген эл бузар канал, Али Токтакунов деген Атамбаевская крыса, Клоп, Реакция 2020, Болот Темиров, Энпочулар, ЛГТП, койчу жумду корум дегендин баары 3 жылдан ашык убакыт ичинде мүмкүн болушунча арам аракеттерин жумшалып каралап келишти. Бир өзүн эмес, Райымбектин аялын, бир туугандардын үй бүлөсүнө чейин иликтешти. Али саткын айтмакчы, жиликтеп, устуккандап Атамбаев даярдап берген жогондуну Райымбектин үстүнөн баштан аяк аябай коюшту. Бирок Райымбек бирөөнө да каршы кың деп ооз ачпады, чычалабады, актанбады. Аларга теңелбеди. Ит үрө берет, кирбин жүрө берет дегендей, аларга көңүл бурбай, оор күндөрдө илгеркидей эле элге жардамдарын аябай, кайрымдуулук иштерин жүргүзө берди. Суракка чакырышты, камап да коюшту, ден соолугу начарлап больницага да түштү. Мамлекетке 2 миллиарддан ашык акча төгүп берди. Бирок бир жолу да Атамбаевдин, Кулматовдун атын саткан жок. Болбосо Райымбекке коюлган күнөөлөр чын болсо, биринчи кезекте Атамбаев, Кулматовдор жооп бериш керек эле да. Райымбекти ким ишке алган, 4 жыл бою кимдин президенттик кезинде иштеп жүрдү? Таможнянын башчысы ким эле ошол убакта? Эмне үчүн таможнянын башчысы аппак болуп, ал эми жардамчысы жаман болуп калат? Райымбек сабыры менен бардыгын жеңди. Жогоруда мен санап өткөн бузукулар Райымдын жанында бийлиги үргөн биттеген, жүдөгөн өлүмсөк кандек итте эле болуп калышты. Мына эми ушул эки адамды салыштырып, кимисине кандай баа бересиңер? Бул өзүңөрдөгү ишиңер. Айткандай, дагы бир айтып кое турган важный момент, Аспеков Жумалиевке Куран китепти карматканын көргөнсүңөр. Эгер байкаган болсоңор, Аспеков Куран китепти Жумалиевдин колуна кармат элегинде, китепти кара пакетке салып, аны көчүңдө коюп олтурган жерине алып чыккан. Башкаларга Куран китеп карматкан адам өзү кристально чисто болуш керек да. Адал сынган молдонун үйүнөн чочкон баш чыгыптыр болбой. Баары бир акыйкат жеңет экен. 2010-жылдан бери акыйкат издеп келген карапайым кыргыз элине мына Кудай буйрса жакшы күндөр келди. Убактылуу өкмөттүн кузгундарынын, Азаттыкка окшогон бузуку каналдардын, Энпонун бүлүндүргүчтөрүнүн, атүгүл Аспеков, Али Токтакунов сыяктуу аферисттердин жүздөрү ачылып, ким экендери элге маалым болду дейт Шамурза Бөрүкулов өзүнүн Facebook баракчасында. Эл чындыкты билсин. Мафия жактырган Улукбек Марипов көзүн сүзсө тажиктер бука секерегин жасады. Шариман Шарипович деп мурдагы бийликтен түңүлүп калган Орусия президенти Владимир Путин бүгүнкү бийликтен жай баракат жүрө берген жактырган жок. Өзүнүн жакын досу экс-президент Алмазбек Атамбаев бүгүнкүлөрдөй былжырап жүрө берсе, кадимкиде урушуп, чабы ийбесе да аябай тилдеп, улуу агасы катары жакшылап бийлеп коймок. Бул жолкусунда Тажикстан Кыргызстанга согуш ачып, Орусия менен бир туугандык жана достук мамиледе болгон эки өлкө ич ара кырылышып жатышса, Владимир Путин ичинен түтөп оор абалда калган туура түшүнүш керек. Кыргыз тарап менен Тажик тараптын таянар тоосу жалгыз Орусия болсо, 100 жылдан бери келе жаткан мамилени бузуп алуу эч кимге пайда алып келбейт. Ансызда СССР таркап кеткени, чачырап кеткени үй бүлөдөй болуп бирөөсү да жакшылык көргөн жок. Баарына кыйын болду. Ар кимиси өз киндигин өзү кесип, эптеп, септеп бутуна туруп келе жатканда жетимге көк чөтөлдүн кереги барбы? Албетте жок. Жетөн ичинен бирөө састкы болуп чыккандай, Тажик тараптын тежиктеги көп байкалды. Качан болсо да ызы-чуу жаратып, ал тургай ич ара согушуп, ич ара тил табыша албаган тынчы жок немелер экен деп биз өзүбүздү да айтсак болот. Бизде да 3 жолу элдик революция баштан өтүп, кандуу окуялар болуп, бир нече президенттер алмашылды. Анткени Америка Кошмо Штаты баш болгон капиталисттер орноткон коррупциялык жана мафиялык системага баш ийкеп, жай баркат жүрө берүү мүмкүн эмес экен. Бул багыт мамлекетке жана элге каршы түзүлгөн система экени 30 жылдан бери далилденип бүттү. Капиталисттердин түзгөн системасы боюнча талаптанып, уурдап
калп айтып, бирин бири алдап, бийлик, байлык, акчага кутунтуп, элди чачыратып, мамлекетти жок кылууга алып келдик. Бирок мунун баарын түшүнгөнгө мээ жетпей жатат. Баарын түшүнүш үчүн марксизм, ленинизмден баштап илимий коммунизмди, саясий экономиканы Манас, Семетей, Сейтектен баштап саясат, геосаясатты так билген түшүнүктүү адам болушу керек. Андай адам барбы Кыргызстанда? Президент Садыр Жапаровдун келишими менен жаңы конституция кабыл алынып, президенттик башкарууга өттүк. Бирок Кыргызстанды талкалап келе жаткан капиталисттердин мыйзамдары, маселен, приватизация мыйзамы, көп партиялуу система жана башкалары толугу менен кала берди. Эл шенген президент чимкирик парламентке ишенип, мамлекетти башкаруу рычагдары чимкирик парламенттин колунда болуп калды. Кыргызстанда президент эмес, мафия башкарып, президенттин адамдарын акырындык менен кетирип бүтүштү. Эми УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке бут тоскондор жөжөнү күзүндө санат болушуп, жалгыз калган президентти күзүндө алып түшүшү. Анткени президенттин ордуна жутунган жеке менчик партияларды жоюп таштаганга кыргыздардын мээлери жетпесе эмне кылабыз? Чимкирик парламентте олтурган коррупция менен мафия капиталисттер түзүп берген коррупциялык конституцияны беттерине кармашып, долу катындай болуп кетпей олтуруп алышкан. Мындай шылуундарды реформатор Михаил Саакашвилин болгондо бирин калтырбай айдап чыкмак. Ал эми миңдеген гүленчилерди түрмөгө камаган Түркия президенти Эрдоган болгондо 120 депутат парламентте эмес, түрмөдө олтурушмак. Кыргызстанда болсо 2010 жылдан бери кыргыз элин таркасын, кетсин деген талаптарын угуп койгон бирөө жарымы болду. Эл колдоп, эл шайлаган президент Садыр Жапаров элдик адам катары эң жөнөкөй, кичпей, анын үстүнө айкөл адам экен. Кууланган мафия кадимкидей башкарып алышпадыбы? Өздөрү жактырган Мариповду премьер-министр көрсөтүшүп, анысы болсо 4 гүл суу сактагычын айтып, көзүн сүзүп турса, тажик тараптын бука секириги башталды го. Кунажын көзүн сүзбөсө бука жибин үзбөйт болуп, чимкирик парламент менен былжырак өкмөттүн сойку саясаты согушка алып келди. Берем деп туруп, бербей койсо бука эмес, Рахмондун да жини келсе керек. Берем, бербейм деп соодалашкан сойку саясаттын соңунда согуш чыгып, күнөөнүн баары Ташиевке, Жапаровго, Путинге үйүлүүдө. Президент Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев парламенттеги чимкириктерчи чара көргөндө бүгүнкү согуш келип чыкмак эмес. Ушулардын айынан 3-чү элдик революция болгон. Мындай шылуундар жазага тартылышы керек болчу. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин айкөлдүгүн өздөрүнө каршы пайдаланган шылуундар иштин баарын тууралап олтурушуп, согуштун чыгышына алып келишти. Өздөн чыккан жат чаман дейт кыргызда. Ички душмандар тышкы душмандарга көз кысып турушса, кыргыз мамлекеттин стратегиялык коопсуздугун камсыздаган УКМКны укпаса, президентибиз айкөл болсо, башка түшкөндү көрөбүз да. Арманыбызды ар кимге айтып, араб өлкөлөрүнөн жардам алып, түрк дүйнөсүнө ыктасак, ого бетер адашкан болобуз. Ошондуктан экс-президент Алмазбек Атамбаевди түрмөдөн чыгарып, анын айланасындагы татыктуу саясатчыларды алып, Турдукулов, Султанбеков, Карамушкина, бийлик тараптан президент Садыр Жапаров, Ташиев, Новиков болушуп, ал жактан Силаевди кошуп алышып, Орусия президенти Путин менен тууганча сүйлөшүп келиши керек. Баары бирге пилгерки чүкөдөй аял Курманжан таткача болбой калыштыбы? Курманжан апабыз өгүз минип, ат минип Ысык көлдүн форель балыгын чаначына сала барса, бүгүнкүлөр самолет менен учуп барып келгенге жарабайбы? Убагында айтканды укпаган Акаев айдалып чыкты эле. Былтыртан бери айтылгандарды укпаган Соке да айдалып кетти. Эмки кезек Садыр Жапаровго жетип айтканды угабы? Бир адам жаңысы анын артынан 6,5 миллион кыргыз эл жабыркап, кыргыз мамлекети коркунучтуу абалга туш болду. Ошондуктан Кыргызстан стратегиялык өнөктөш болгон Орусия менен бирге болушу керек. Булак Азия News. Бийликтин рейтинги түшкөндө Сыймык Жапыкеев олуттуу жоого айланса, октябрь төңкөрүшүнөн кийин Сыймык Жапыкеев Инполду жетектеп кыйла ирденип алганы байкалат. Андан соң Ысык көл облусунун прокурору катары аз убакыт иштеп, бирок бул кызматка алымсынбай койду. Түз эле бийликке сын айтып, отставкага кетти. Сыягы май талкандан кийин обл прокурорлукту чанып баса берди окшойт. Эми Жапыкеев чогултуп алган акчасы менен күзгө чейин чет өлкөлөргө саякаттап, сайран куруп, андан соң саясаттын ташынчалары каңкуланууда. Азырынча бийликтин рейтинги түшө элек экенин аңдап, убакыттын өтүшүн санап өрлөбөй калганда өпкө үзүүгө батынабы? Учурда ал саясатчылар менен консультацияларды өткөрүп, өрөпкүп басып жүргөн чагы. Бийликте терең мааниде акыл калчагандар болсо, Сыймык Жапыкеевди күзгө жеткизбей эле эбин таап, мыйзам бузса жазалап, сопу кылып коюшу мүмкүнбү? Жоо аяган жаралуу демекчи, дал ушул эргул төбө каңдап жүрбөсүн. Тарапташтарын жетиштүү деңгээлде козутучу эле. Булак Арбакейчи. Эл чындыкты билсин. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 16 майда кыргызстандыктарды Энелер күнү менен куттуктады. Төмөндө мамлекет башчысынын куттуктоосу. Урматтуу энелер, сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар Энелер күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм.
куттуктайм. Жашообузда эненин өзгөчө ролу бар. Эне дүйнөдө теңдеши жок асыл зат. Эне өмүрдүн башаты, эне ар бир үйдүн жалпы мекенибиздин куту. Элибиз байыртадан энени ыйык көргөн, ума эне атаган. Жерди жер эне, өз тилин эне тил деген. Ошондуктан энени урматтоо жана сыйлоо анын турмуштагы алмаштыргыс ордун таануу каада салттарыбызга терең тамырлаган. Кыргызстанда бекем, чоң жана ынтымактуу үй бүлөлөрдө ар дайым коомубуздагы адеп ахлактык бакубаттуулуктарды калыптандыруунун маанилүү фактор болуп келген. Чыныгы энелик мээримдин чеги жок. Биздин күндөрдө жетим балдарды өз баласындай асырап, мээримбандуулуктун жана нагыз адамгерчиликтин үлгүсүн көрсөтүп, аларга сүйүүсүн, жан дүйнөсүн арнаган энелердин ар бир жалпы коомубуздун терең урмат сыйына татыктуу. Алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдө эмгектенген мекендештерибиздин балдарын энелик мээримге, камкордукка бөлөп тарбиялап жаткан апаларга жана чоң энелерибизге чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Сиздер наристелердин бактылуу балалыктын кучагында жайдары жашоосу жана алардын коомубуздун эртеңкисин, мамлекетибиздин келечегин аныктай турган татыктуу жарандардан болуп, жетилишүү үчүн эбегейсиз зор салым кошуп жатасыздар. Бүгүнкү күндө үй бүлө институтун чыңдоо, энени жана баланы коргоо, энелердин укуктары менен кызыкчылыктарын камсыз кылуу, көп жана жаш балалуу үй бүлөлөрдү ар тараптан колдоо мамлекетибиздин социалдык саясаттын эң маанилүү жана артыкчылыктуу багыттарынын бири. Ошол себептен жакындагы жалпы элге кайрылуумда ума эне культтун калыбына келтирүүнүн зарылдыгын айттым. Эне жана баланы камкордукка алуу, колдоо жана коргоо багытында улуттук программаны тез арада ишке киргизүүнү тапшырдым. Урматтуу асыл зат энелер, дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайм. Сиздерге бекем ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо каалайм. Булак медиа центр. Эл чындыкты билсин. Эрдоган менен мамилени жакшыртуу үчүн бийлик гүленчилерди байлап береби? Президент Садыр Жапаров Түркия менен мамилени чыңдоону жакшыртууну айтты. Реджеп Тайип Эрдоган да эки мамлекеттин бир туугандык мамилесинин бекемделишине кызыктар. Бирок анын олуттуу шарты бар, эскертип коелу. Алмазбек Атамбаевдин бийлиги тушунда биздеги гүленчилерди жапырт кармап, өз мамлекетине өткөзүп алуу талабын билдирген эле. Себеби алар Түркияда мамлекеттик төңкүрүш жасоого аракет кылышып, куралдуу жаңжалга чейин барышып, жеңилип калышкан. Ал ортодо Кыргызстанга олуттуу маселе коюлган. Биздеги Сапат, Алато, Манас жана башка окуу жайларындагы мугалимдерди, бизнестеги гүленчилерди камакка алуу, окуу жайларды жабуу суранычы аткарылган эмес. Атамбаев каршы чыгып, ошондон эки мамлекеттин мамилеси муздай түшкөн. Эми азыркы бийлик чыныгы достукка баруу үчүн эмне кылуу керек? Дал ошол Эрдогандын эски талабын аткарса, андан соң гана кучак жайышкан бир туугандык мамилелер башталат го. Элестетип көргүлө, биздеги жүздөгөн гүленчилерди байлап кетип атышканын. Булак Арбакейчи. Эл чындыкты билсин.